Сен 5 жылдан бери кура албай атасың 46 километр жерди. 5 жыл. Сен жолду бүткүчө президент срогу бүтүп кетип атат. Сен түшүнөсүңбү ошону? Сен бир жолду бүткүчө президенттин 5-6 жылдык срогу бүтүп кетип атат. А сен дагы деле бүтө элексиң. Бул не деген акмакчылык? Түп түз жол. Ысык Көлдүн жолу түп түз жол. Эч кандай тоо таш жок. Эч кандай перевалдар жок. Бир жакшынакай жол. Сени так кыргыз жол курулуштун сен кимиси болуп иштейсиң, эмнеси болуп иштейсиң сен? Директор болуп иштейм. Директор болуп иштейсиң. Жетекчилериңер ким? Владелец. Жетекчи ким? Жетекчи мен, Кыргыз жол курулушта. Жок, владелециңер барбы? Сен эми, сен исполнительсиң да, туурабы? Сен исполнительный директор. Кто хозяин компании? Исагалиев Нурлан Исагалиев. Исагалиев каякта? Бүгүнкү жыйынга чакырылган эмес, ушу мен. Эмнеге чакырылбады бүгүнкү жыйынга? Беришкен мен. Так, каякта Исагалиев? Ким билет аны? Ал Балыкчыда турабы? Точно, жогорку генерал. Айтпайсыңбы, эмне отурасың сен? Исагалиев Мирлан Исагалиевичти бүгүн алып барып камагын. Уктуңбу? Для профилактики бүгүн алып барып камагын. И я с ним разберусь потом. Макулбу? Бүгүн азыр чогулуштан чыгып алып барып туруп, мына Кыргыз жол курулуш компаниясынын жетекчиси Исагалиев Мирлан Исагалиевичти алып барып камагын. Анан мен көрөйүн, аны 2 күндө өзүнө келтирип коем мен анычы. 2 күндө өзүнө келет. Үчүнчү күнү келип сени менен кошо отуруп алып, ошол жерде лопатканы кармап алып, кетменди кармап алып, ошол жолду өзү курат. Ушунча мамлекеттин акчасын алып алып туруп, качып жүрөсүңөр жол курбастан. Уяты жоктор. Отуруңуз. Ошол Исагалиевди урматтуу президентибиз камап салгыла дегенде дагы мен кой, камабайлы, коелу. Президентибиз, урматтуу президентибиз, мага ачууңузду бериңиз деп мен сурап алдым эле. Карасаң, бул жерде вообще ситуация башка турбайбы. Силер өлтүрүпсүңөр да ситуацияны бүтүндөй. Так, качан куруп бүтөбүз муну? 25-71 километрди, 46 километр качан куруп бүтөбүз? 25-71 километрин 2026 декабрга чейин бүтүрөбүз. Остаток жумуш бар. Анда сен, получается, 6 жылда бүтөт экенсиң да. 6 жылда бүтөт экенсиң да 41 километрди. Уялбайсыңарбы? Вообще бет деген жок экен да. Эмне деген компаниясыңар силер? Эмне деген адамдарсыңар силер, э? Кура албасаңар башынан эле мурдагы заман кеткен. Э, Бакыт, мурдагы заман кеткен. Мурда ушинтип жолдорду алып алышып, мамлекеттен акчаны алып алып, курбай, же сапаты жок куруп, же сен 5 жылдан бери кура албай атасың 46 километр.